Урматтуу айдоочулар, темир жол өтмөгүнөн өтүү эрежелерин сактаңыздар. Айдоочулардын этиятсыздыгы, жол кыймылынын эрежесин сактабагандыгы поезд менен автотранспорт кагылышуусуна алып келиши ыктымал. Темир жолдогу өтмөктөн төмөнкүлөрдө өтүүгө тыюу салынат: жол чырактын белгисине карабастан, шлагбаум жабылганда же жабыла баштаганда, шлагбаумдун абалына жана болушуна карабастан, тыюу салуучу жол чырак күйүп жатканда, эгер нөөмөттөгү кезметчи тыюу салуучу белгини көрсөтсө, өтмөктүн артында айдоочуну өтмөктө токтотууга мажбурлай турган тыгын пайда болсо, поезд келе жатса. Эсиңизде болсун, өтмөктүн алдында турган транспорт каражаттарына каршы чыгып, тилкеден айланып өтүүгө болбойт. Шлагбаумду уруксаатсыз ачууга болбойт. Айыл чарба, жол, курулуш жана башка баалуулуктарды, механизмдерди өтмөк аркылуу транспорттук эмес абалда алып өтүүгө болбойт. Темир жолдогу өтмөктөн өтүү эрежелерин сактаңыз. Өзүңүзгө жана башкаларга коркунуч келтирбеңиз.